Соглашаюсь я, потому что ты сегодня нормально делаешь. Как ненормально? Айым Курал Чокоев, пике, пике. Ким ким десе, Урмат, мен, анан дагы бир чоң жигит бар. Так, достор, Ошко учуп баратабыз. Ким ким десе, Урмат, мен, анан дагы бир чоң жигит бар. Нури, сен менби? Бизнес класс. Бизнес класс. Ким бул? Дос болот. Айылдашпы? Россиядан келген. Азырчы. А, достор, Кыргызстан самолеттен ошол. Стойкасы. Билети жок го? Билети жок, паспорту жок. Ручная кладь алып алдым. Ошто футболго баратабыз. Чыгармачылык команда Кыргызстан курама командасы менен кошуна болгон Өзбекстан курама командасынын чыгармачылык жылдыздарынын арасында футбол чоң стадиондо, Ошто. Анан жалпы командабыз чогулуп атат. Урмат Усенов бар, Улан Батбиев, Мирбек Масалиев, Данияр Эрматов, Курал Чокоев, мен, Умар, Бегиш, Макс, Каныбек Кырсбаев. Каныбек Кырсбаев, жалпы командабыз бар. Жана биздин командабыз тренери да бар мынакей. Сенсей. Сенсей да бул, достор. Жээнбеков Чегиртке Жашылович. Ооба. Канча жылкы? 1983. Сейчас регистрация кылып. Оу, йоу. Всем привет, доброе утро. Кандайсың? Кутман кандайсың? Поздороваться. Как вы? Жакшы. Ошол бул Чегиртке, кудай буюрса, биздин командабыздын символу болот. Азыр мына жерден кармап алдым, могу сиденьядан. Анан эми азыр аэропорттун сотрудниктери өлтүрөбүз дегенден болбой алып калдым да. Анан акыры сүйлөшсөм, братан, Ошко кетет элем дейт. Ала кетчи техникте деп. Ошол азыр ручная кладь кылып Ошко чейин жеткирем, аракет кылам. Момундай бутунан кармап, эми массаж кылып атам, буту талып калбасын. Ошо ана Ошко жеткенде, кудай буюрса, кое берем, туура, кудай буюрса. Пойдем камера. Здрасте, ребята. Доброе утро, мы летим в Ош. Это блог, да, наверное? Да, конечно. Уважение. Боюнча мехман жана чечилет. Чике, эмне болду, Чике? Чике жанында өзүнүн эмесине ишене албай атат байкуш. Сүйүнгөндөнчү. Так, достор, самолетко отурдук. Чике брат жанында. Чике, саламат болчу. Чике кичине уялуу. Артынан өтө бир футбольный клуб Барселона деп көрүнүп калат экенсиң го. Ошко келдик. Командабыз менен келдик. Чике досум жанында. Кандай, Данчик, жакшыбы? Сен эмне, тойгобу, Данчик? Ал не? Тойду дагы, футболду дагы буюрса. Кудай буюрса, кудай буюрса. Данияр Эрматов да. Улик, кандай, жакшыбы? Сонун, сонун. Эмнегедир мындай. Утабызбы? Билесиңби, бир жолу Ошко келип берип элек. Улан, кудай буюрса, настрой жакшы, утабыз, тияк бияк деп туруп, шук, следующий кадр: бутун кармап, бүгүн оюн жакшы болбой калды. Бүгүн наоборот болуш керек, э? Э? Билбейм, бутум ооруп атат деп туруп. Улан биздин Өнөр командасынын капитаны, Көрөсүң. Жеңиш биздин. мыкты футболист, мыкты тамада, мыкты досубуз. Урмат, эмне, ким эле? Мауриньо эле, Аури? Гвардиола. А, Гвардиолабу? Хотя сегодня кайсы күн? Сегодня понедельник же, да? Понедельник, а эмне Сегодня болду? Гвардиола. Эртең Мауриньо. Эмнеге? Так, достор, мен анда чикемди кое берейин анда. Дагы бир жолу кайталайм, Ошко келдик. Эти машиненин номеринен байкасаңар болот. О деп турат. Ош шаары, Ош эл аралык аэропорту. Чикени айткандай эле алып келдим, достор. Мынакей, сүйүнүп атат байкуш. Чике, сени кое берем азыр. Сактасын суук көздөрдөн, садагам Оштой жериңден, Сулайман пирим колдосун. Оюн чоң жоопкерчилик. Азыр оюн алдында Ошто чайканага келдик. Атың эле? Дархан. Дарханга келдик. Анан жаныбызда Йома деген жигит, бул Эмил Токтошев, Тамашоу Ноунейм командасынын негиздөөчүсү, капитаны. Йома, кандай? Жакшы, байке, жакшы. Буюрса, бүгүн футбол, Кыргызстан, Өзбекстан. Буюрса, утабыз да, байке. Кудай буюрса. Даярдык кандай, жакшыбы? Настрой жакшыбы? Настрой зың. Сен эмне, чабуучусуңбу, нападающий? Нападающий, Роналдонун жанында. Роналдонун жанында, э? А менин жанымда турат. Всё, Ювентуске кетип калбадыңбы? Сүйүнбаев атындагы борбордук стадиону. Милиция кызматкерлери, көрүүчүлөр кирип жатышат. Чөлө Реал Мадрид келаткандай я, балдар, а? Алга, кыргыз, алга, кыргыз, эй! Эй! Алга, кыргыз, алга, кыргыз, эй! Эй! Э, давай, мына, каждый өзүнө настрой кандай и бир футболист айтат, ошондой ойнойм дегенсипчи. Гризман. Все, Гризман, керемет. Бегич, кимсиң? Настрой Модрич, Мбаппе чогуу. Так, Улик? Бүгүн 8-номер экен, Иньеста экен. Настрой мощный! Так, Макс? Yo, I'm Ромас, настрой Famos! Айым Курал Чокоев, Пике, Пике. Точно я? Пике, потому что Шакира үчүн үйдө. Только Шакира үчүн, э? Шакира үйдө турат. Футбол келип жүрмөк беле. Балдар мененби же стадионго келдиби? Оюндан кийин балаңды желкеге отургузуп. Пике, базар жок. Так, Омар, ой, Ули, сен кимсиң? Мен бүгүн поледа эмесмин да. Гвардиола. Ошон үчүн балдарга настрой бергичмин. Э, кимсиң өзү? Урмат Үсенов. Жок. Рамос, Пике алсак. Мен Урмат Үсенов. Хорошо, Кристининсиң анда. Давай, давай. Кристинин. Омар, how are you? I'm doing good. I'm doing дейсиң. Оо, азыр эле кирер эле. Кирип, буттарды байлап. Оо, разминка кылып, Коля менен сүйлөшүп. Байке, кандайсың? Настрой кандай? Жакшыбы? Мощный силерде да эми. Кудай буюрса. Омар ким? Кайсы футболист? Эми Рон го дейм, Рон. Рон, э? Рон, базар жок. Базар жок. Омар Таластан. Кана. У меня 12 номер, мен Анри болом. Анри, э? Ага. Формалар кийесиңерби азыр? Жакшыбы? Кайсы футболистти айдайсың бүгүн? Так, сиздердин алдыңыздарда Эрмек Турбаев. Эрмек, настрой кандай? Настрой, кудай буюрса, 5,5 жана мектептегидей 5 плюсу менен. Мен балдарга айтып атам, биз буга чейин көп эле 10 жылдык кичинекей тарыхыбыз бар экен футбол боюнча. Анан эми ар кандай күндөр өткөн, көп тренировка өткөн, анан бүгүн ошол бир убакыт келди. Биринчи жолу биз мамлекетибиздин атынан, ошо чыгармачыл адамдар мамлекетибиздин атынан ойноп атабыз кошуна мамлекет менен, Өзбекстан менен. Ошондуктан. Бул жерде мен ойлойм, настрой 5 болбосо, дароо эле үйгө кетиш керек да. Ошон үчүн колдон келсе аракет кылып, билбейм, мындай 100%, 150% мамлекет үчүн ойнойбуз, чарчабайбыз, утабыз, кудай буйруса. Эми Өзбекстандын командасы күчтүү деп атышат, бирок утабыз, кудай буйруса. Кимсиң? Ким мен, айтчы? Кимсиң? Ким? Лева. Лева. Левандовский. Левандовский мен, Левандовский. Алга, Кыргызстан! Алга! Ак шуңкардай бийикте бол, ачык болуп асманың, тынчтык менен биримдиктен бөлөк жолду баспагын. Туура чечим тандап алуу ар бир сааттын колунда. Өркүндөгүн кыргыз жерим азаттыктын жолунда. Ар бир жаран тамырын кыймылдатып иштеткен болсун, бийик кадырың бейкуттукка ишенткен бар үчүн сен бактыма бошпуз элим. Өзбекстан командасына кол чабуулар да бир жолу. Ама Шоу лигасынын негиздөөчүсү, президенти, кыргыз маданиятында өз салымы бар. Анда эмесе Эрмек Нурбаев Кыргызстан курама командасынын курамы менен тааныштырат. Тааныштыралы. Команда капитаны Замир мырза. Назарыңыздарда дал ушул Замир мырза бүгүн эми Кыргызстан курама командасынын алкагында Команда ушул капитандык милдет тренери аткарат жана Урмат өз кезегинде мына ушул Усенов. топту баштап, мына ушул курамды түзүп, өзүнүн Жеңишбек аябагандай позитивдүү киши, жеке байланышым бар, чындыгында аябай жашоо. Эстрада ырчы Бир мырзасы. учурларда «Апакем» деген ыр менен Эмир Назаров кыргыз шоу бизнеси жаңыланышына тургандай эле, албетте, аябагандай көптөгөн фестиваль. Гүлжигит Сатырбеков обунчу, ырчы, аткаруучу, көптөгөн хит ырлардын жеке байланышы бар. Курал Чокаев дагы бир ырчы, актер экендигин да унутпашыбыз керек. Сатырбеков мурун ушул нон стоп дуэти менен аябай кыргыз маданияты, кыргыз сатирасында жаш болсо дагы жакшы издерди калтырды. Дагы бир күчтүү шоумендердин бири, тамада, кыргыз эстрада жылдызы Данияр Эрматов, жаш талант, албетте, көптөгөн аткаруучу, рэпер. ТРК Спорт каналына келип, ушул Чемпиондор лигасы. Кадыр Жарматов тамашоочу, тамада, алып баруучу, актер, шоумен. Биз сыйлаган Жана ошондой эле байкебиздин бири. Ноунейм командасы. Баракелде. Тамашоо. Кадыр мырза дагы Эмил ушундай курама команданын Токтошев. кубанган Эмил Токтошов тамашоочу, бул байкебиз дагы шоумен. Фигураны көрдүңүздөр, кичине гана ал эс алат, мына ушундай. Кол чаап койбойлу, көз тийбесин, урматтуу туугандар. Эмилге эч качан оорубасын. Бул дагы жаш талант, буюрса, кыргыз маданиятында өзгөчө. Тяжело быть звездой. Тилек Рыспаев. Жарайт Сити. Жаңы долбоор, ушул акыркы жылдарда Кыргызстанды багып. Улан Барпиев, легендарлуу Эшекул Барпиев, тамада агабыздын уулу, атасынын жолун жолдоп, Кол чабуулар. актер. Кол чабуулар, Кыргызстан командасы. Анда эмесе оюн талаастагы калыстар, эл аралык деңгээлдеги калыс Бахадыр Бахадыр Кочкоров 2010-жылы Түштүк Африкада болгон дүйнөлүк биринчиликте Кыргызстандын атынан барып, калыстык кылып келген. Бүгүн баш калыс. Биздин калысыбыз Зафар мырза, сол жактагы биздин калысыбыз Мелис мырза. Калыстар менен таанышуудабыз. Жардамчы да биздин калысыбыз Тимур мырза бүгүн өзүнүн Мелис, калыстыгын Тимур кылмакчы. мырзалар. Чучугула соңуна келип жетти жана мына байкаганыңыздардай эле Бахадыр Кочкоровдун ышкырыгы жаңырып, расмий түрдө футбол башталды. Зидан, Жозе Мауриньо сыяктуу тактикаларды куруп, мына ушулардын баардыгын эске алып тургандан соң мыкты курамды мына алгачкы мүнөттөрдөн баштап чыгарды жана кезектеги голдун ээси тапты. Мына ушундай, урматтуу телекөрүүчүлөр, караңыздарчы, алгачкы гол жана ломбрат болгондо дагы баш менен Улан Барпиев, баракелде, эсепти ачты, 1-0. Эң жакшы комбинация орун алды. Оң канаттан жеткизилген топту Улан Барпиев. Башы менен Өзбекстан шоу бизнес курама командасынын дарбазасына жайгаштырып койду. Сүйүнбаев атындагы стадионго келген күйөрмандардын кубанычында чек жок. Алар бүгүн өзгөчө шоу футбол көргөнү келишти. Чындыгында мыкты деңгээлде. Максат Үсенов, жакшы мүмкүнчүлүк жаралышы мүмкүн. Сокку узатыла, узатылган сокку, гол! Эсеп саны 2-0. Максат Үсенов, команда капитаны, аябагандай жакшы деңгээлде өзүн көрсөттү. Эми бул жактан Курал Чокоевдун ылдамдыгы абдан жакшы экен, бирок эмнегедир бир аз дриблинг жакшы жетишпей жаткандай. Бирок ошентсе дагы Кадыр Жарматовдун дриблинги укмуш. Бирок мына ушундай мүмкүнчүлүктөр дагы болот. Кезектеги голду сагынып калыштыбы, айтор. Бул эми регби. Биз мындай мүмкүнчүлүктү биз регбиде гана көрчүбүз. Мына кезектеги гол. Мемо бул топту сактап кала алган жок. 2-1. Жеңиш Айтиев, сокку жана гол! Жеңишбек Айтиев эсепти өзгөртүүдө. 3-1. Караңыздар, 24-дөй кандай тарзда Жеңиш агабыз. Я знаю, никогда не был успех так сладок. Забудь навсегда только осадок. Я шел, и пришел час моего шоу, поверь. Я достучался в эту дверь. Это было мечтой, успех, вина в лимузин. Это было игрой, я как ассасин. Святые Шакур и Крис Уоллес оценят. Гүлдөрү жана эсеп сандары 5-2. Баракелде. Хотела кем видеть меня, ма. Свое время не продаем задарма. Пылится бокал или искрится Дом Периньон. Мы делаем гол. Дело вдвоем, запечатлим момент, почему нет? Тост за молодых мужчин, серьезный аргумент перемен требуют наши сердца, целый мир увидят мои глаза. Размениваем время на разные соблазны, празднуем эту жизнь, мы празднуем. И я смотрю в окно, мелькают огни, и я знаю одно, меня ждут они. Я знаю, выпадает шанс одному из ста, и все встает на свои места. Я шел, и пришел час моего шоу, поверь. Я достучался в эту дверь. Я знаю, никогда не был успех так сладок. Забудь навсегда только осадок. Я шел, и пришел час моего шоу, поверь. Я достучался в эту дверь. Каждый новый день чистого листа, каждый новый день репутация чиста. Все на свои места, все на своих местах. Не ждет лишь время на моих часах. Ждет ли успех, все ради одного. Албетте. Азыр эми саналуу гана мүнөттөр калды. Экинчи таймдын жалпы беттештин жыйынтыкталышына Улан Барпиев топту алган болчу. Эми андан ары жекеме-жеке чыгып, жана кезектеги 10-гол. Баракелде. Эрмек Нурбаев. Баракелде. Беттеш, ошол себептен эки тарап мына ушул беттеш жыйынтыкташты. Албетте. Баракелде, баракелде биздин маданият кызматкерлеринин, шоу чөйрөсүнүн мырзаларына, жигиттерине, байкелерибизге, досторубузга ыраазычылык билдирели. Кыргызстандын намысын бек сактап бергендиги үчүн. 15 жалпы эсеп. Биз чын жүрөктөн куттуктайбыз. Буюрса, жооп беттеште дагы өзүн жакшы. Жерим Кыргызстан. Жалпы беттеште Жерим Кыргызстан. Достор, сүйүнчү, Кыргызстан чыгармачыл инсандардан түзүлгөн командасы бүгүн жеңишке жетти. Өзбекстандан келген командага албетте ыраазычылык билдиребиз. Счет, по-моему, 14 болду же 15 болду, ошол көрөсүздөр. Ошол маанай абдан жакшы, кудай буюрса, азыр оюндан кийин Ош шаарында эң мыкты ресто бар Изюмга келдик. Тамак ичкенбиз, кудай буюрса, чай ичип азыр жолго чыгабыз. Жолго аттанабыз, Бишкекке кетебиз, үйгө барабыз дегендей. Ошол Изюмга дагы чоң рахмат, албетте, Марс байкебизге чоң рахмат. Жалпы уюштуруучуларга терең ыраазычылык билдиребиз баардыгыңыздарга. Кандай, Жеңиш беке? Сонун. Жеңиш беке, бул биздин ушул чыгармачыл инсандардын командасы, Кыргызстан. Сиз ушул биздин бир мындай символ окшойсуз, анткени атыңызга затыңыз жарашып, Жеңиш Айтиев байкебиз ар дайым жеңиш менен жүрөт. Куттуктайбыз, байке. Жеңишбек байкебиз бүгүн гол киргизди. Байке, өзүңүздүн оюңузду айтып берип коюңузчу оюн жөнүндө. Бүгүн Өзбекстан курама командасы менен чыгармачыл топ арасында, Кыргызстан курама командасы, маданият кызматкерлеринин ортосунда футболдук беттеш болду Акматбек Сүйүнбаев атындагы Ошток борбордук стадиондо. Кудайга шүгүр, бүгүн биз жакшы машыгууну жакшы кылган экенбиз, 15 эсебинде ташкенттик, өзбекстандык футболисттерди утуп алдык. Гүлжигит Сатыбеков байкебиз, кандайсыз? Жакшы, Эрмек, өзүң кандай? Жакшы, кудайга шүгүр. Кимдерге эрмек болуп жүрөсүң, айтчы? О, бүгүн биздин командага. Өзүңүз Жакшы, бүгүн бизде өзгөчө күн. Бүгүн Өзбекстандан келген биздин маданият өкүлдөрү менен ортодо аябай жакшы спорттук беттеш болду. Албетте, жеңиш биз тарапта. Оюн кандай, байке, жактыбы өзүңүзгө? Киргиздиңизби? Сыйладыңыз? Сыйладыңыз? Пас бердим. Өзбектерди сыйладык, конокторду. Меня, ребята, честно, меня радует то, что среди вас есть такие интеллектуальные, такие полиглоты, которые могут разговаривать на всех языках. И автоматом причем приходит на русский язык, на узбекский, на кыргызский. И har xil tilda bor. Mehmonlarimizni ham ko'rib o'tiribman bu yerda. Hi guys! Ребята, только вперед, давайте, работаем над собой. Ирина, если вы приедете в Узбекистан, мы вороту, вам просто вратаря мы уберем. Qancha xohlasanglar uringlar damlar. Пожалуйста. Спасибо. Рахмат, эми урматтуулар, бизде өзгөчө мен ачык айтып коюшум керек. Улукбек Кодиров не только Ошто деле эмес, Кыргызстанда жүзөдө таанылган инсан. Уважаемый, сыйлайбыз. Рахмет. Короче, man anaqa qisqacha gapiraman deb oldim. Xullas, bizni mana shu guruhni, bugun o'ynagan futboldagi bolalarni revanshga chaqiramiz. Borimiz endi bo'lmaydi. Xudo xohlasa, shaxsan man o'zim o'ynayman. Agar yutsanglar, o'shanda qoyil qolaman. Rahmat, sog' bo'ling. Kutamiz. Так, число канчасында, бир айтып коюңуз заранее. А, келишебиз. Так, достор, менин жанымда Соломон from Ghana, yes? Where you from? I'm from Ghana. What's your name? My name is Solomon. Solomon, you are footballist? Yes. Алай. I like. Как тебе ваше? А, сейчас, сегодня это праздник. А все нормально, все ребята настроение нормально. Потому что сегодня это, Альхамдулиллах, это нормально. Очень, короче, очень. Мусульмане? О, да. Айтмарек был. Айтмарек был. А, ты нападающий или кто? Я право нападающий, право. Право нападающий? О, я центральный нападающий. Да, ты надо пас давай, хорошо? Я обожаю тебя, потому что ты сегодня нормально делаешь. Как ненормально тебе? Нормально ты сегодня, я обожаю тебя. Да, вау. Салман обожает меня, друзья. Салман. Сегодня нормально делаешь. Я все видел там. Красавчик. As long as you love me, then what you did. As long as you love me, then what you did. I don't care. As long as you love me. Спасибо, друзья. Давайте похлопаем. Анан, Аман мырза, бүгүнкү оюн тууралуу кыска нуска. Биринчиден, мен бүгүнкү оюн бойдо билдим, что биздин Кыргызстан шоу бизнестин өкүлдөрү чыны кыйын экенинчи. Көз тийбесин. Мындай кетиште мен дүйнө жүзүнөн любой келсин Кыргызстанга, минимум 5-0 болсо 10-0. Сен гол, сенин голуң жатты өзгөчө. Рахмат, рахмат. Мен ал гол сиз эметпедим, вам посвящаю. Рахмат, рахмат. Чын жүрөктөн. Рахмат. Достор, мен Ош шаарын аябай жакшы көрөм. Чындыгында, Кыргызстандын ар бир шаарын жакшы көрөм, Ош шаарын да өзгөчө жакшы көрөм. Ош шаары десе эле мага дароо эле. Драма шоунун мыкты командаларды эсиме келет. Анын бири No Name деген команда, эң улуусу, эң сулуусу. No Name командасынын негиздөөчүсү, капитаны Эмиль Токтошов. Мына жаныңызда. Салам, достор! Кандайсыңар, достор, жакшысыңарбы? Эрмек байкенин подписчиктери, менен салам. Эң сонун канал, достор, мага жагат. Йома, эмне менен алексиң азыр, эмне иш менен алексиң? Азыр көбүнчө вайн тартып. Вайн. Интернет менен. Инстаграмда вайн, а ютубчу? Ютуб, Йома Вайн деген ютуб каналым бар, достор. Ачтың? Ачтым. Азыр мына жерде эмне деп коет элем? Нече бир нече. Эрмек байке жазып коет, ошого кирип кошулуп коюңуздар, достор. Урматтуу достор, Йома Вайн деген YouTube каналы, баарыңарга сунуштайм. Могу видеонун астында шилтеме турат, ссылка турат, атайын Йоман каналы деп. Каалоочулар болсо, ошону басып туруп, Йоман каналына жазып кое аласыз. Себеп дегенде, бул да биздин кыргыздын азаматы, кудай буюрса. Рахмат, байке, чоң рахмат. No Name, No Name командасынын оюнчусу, бүгүнкү турнирдин эң башкы уюштуруучусу Кадыр Жарматов. Кандай, оюн жактыбы? Оюн жакшы, өтө жакты. Гол киргиздиңби? Ооба. Канча? Красавчик, эң мыкты защитник болдуң, молодец, Макс Өкүңөр. Мен эле бир гол киргиздим. Кана, кучакташып калачы. Кана, Мурат, кана, Мурат? Жакта. Урматтуу достор, бул чоң беттештин башкы уюштуруучусу мен сыйлаган байкем Эрнис Кулназаров байкебиз, башкы уюштуруучу. Байке, кандай өттү, кандай? Жакшы. Ойдогудайбы? Эң башкы инициатива көтөргөн, идея көтөргөн, уюштурган Эрнис Кулназаров байкебизге чоң рахмат. Xudoyim oq yo'l bersin. Hozirgi holatimiz qanday bo'lishidan qat'iy nazar, lekin dilimiz o'ziga ayon. Конечно, ребята, конечно. Hasbunallohu va ni'mal vakil. Parvardigor oq yo'l bersin sizlarga. Hammamizga oq yo'l bersin. Osmonda-yu, temir yo'lda, suvda-yu, havoda-yu, yo'lda yo'lga chiqqan hammaga oq yo'l bersin. Qatorida sizlarga ham oq yo'l bersin. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib etsin. Alloh. Amin. Сени сүйөм, сүйгөнүм сүттөн ак, сени сүйгөн тагдырга ырахмат, бул жашоого жаралуу бир бакыт, бактым сенсиң. Эгер üşүсөң, мен сени калкалайм, сага деген жанымды аябай, назбектеген жашоомдун ак маңдайы, жаркыным менин, мен кубанам жашоомун баарына, сени менен бир болгон жазыма, сага окшош менин да мүнөзүм ай, жөлөгүң болоюн, мен кубанам өзүңдүн барына, жашоомо деп берген таңыңа, сен бар үчүн жашоодагы нурдана, жашоодагы нурдана. Гүлдөй гүлдөй өмүрлөр жайнаган, чексиз эркин жашооңо.